Бишкекке ал убакта Фрунзе эмес мурда шаарга келип көнүп калган же жаңыдан келип аткан жаштарды чогултуп ошол жерден ийримден жолугуш элек да. Анан бул Роза ошол убакта биздин улуттук университеттин студенти болчу. Азыр бала сагым деп айтып атпайбызбы? Анан ошол жаш кезинен чыгармачылык менен киришип, ал убакта дүйнөдө ушу поэзия менен жанагы космоско учкан Гагариндер илим жеңеби же жан дүйнө жеңеби, поэзия жеңеби же тиги техника жеңеби деп ушундай бир эрегишип турган ал убакта баягы Советтер Союзу бар кез, анда Эдуардас Межелайтис деген Литвиянын акыны, Гамзатов, Расул Гамзат Дагестандын акыны, ушундай акындар, Евтушенко орустун акынынан жанагы Андрей Вознесенскийлер аябай дүркүрөп өсүп турган кезде. Анан анын таасири бизде болуп, жана Омар Султановдор, берки тиги Рамис Рыскулов, Турар Кожомбердиевдин поэзиясы, Агулай Жолонун поэзиясы болуп ушундай күргүчтөп жаштардын да бир канаты жарылган, пайда болгон кезде эле. Анан ошондо ошол Роза адабиятты баштаган деле мындай өзүнчө таланты бар, өтө назик, өтө бир поэзияны кастарлаган, жетиштүү билим алган. Ошол Михаил Лермонтовдун чыгармачылыгын аябай мыкты сүйгөн, Чилинин Нобель сыйлыгын алган Габриэла Мистрал деген акын кыздын китебин уктаса башына жастап уктап, ышкыбоступ аябай өрчүп турган кези болчу. Анан ошондон таанышып, ошондон баягы адабияттагы ошол муундун жана Шербет Келдибекова деген эжеңер ал да көз өтүп кетти. Анан жанагы Айгүл Узакова деген эжеңер анын да көз өтүп кетти. Ошол эжелериңер менен катар азыр Калбыбү Сариева деген илим жагында жүрөт, чыгармачылыгында өркүндөтүп жүрөт. Чынара Үңүрова деген, Роза Каракулова, Роза Мукашева деген кыздарыбыз бар болчу. Табылды Муканов деген ошол убакта, Тургунбай Эргешев деген ошол кийин кыргыз адабиятынын ошол муундун өтө көрүнүктүү өкүлдөрү болуп калышты. Ошондуктан бул Розанын көз өтүп кеткени жана айтылды го 209-жыл деп. Абдан өкүнүчтүү болуп калды. Андан бери бул заманда кимди ким көрдү деп мындай колунда бар кишилер албетте чыгарып атышат китептерин. Бирок бул адабиятта баалуу китептерди, адабиятта өзүнүн изи бар китептерди колунда жок адамдардыкы кокустан унутулуп калууну көрүп атпайбызбы? Ошондуктан муну Розанын кадырын билген кишилер чогулуп, демилгелеп, компьютерге алып, үй бүлөсү менен сүйлөшүп, бул жагын айда кенен айтып берет. Анан бул китеп чыгарып калдык да. Жакшы, баягы өткөндөрдө даңкталбай интервьюлөр баркталбайт деп коет кайрыбыз. Ошол сыяктуу эжебиздин ушундай карабастан чыгармаларын топтоп чыгаруу, демек бул кишинин жөн киши эмес экенинен баягы белги берет да. Сиз айым катары ал киши мугалимдик кесиптен өзүнүн өмүрүн баштаган экен, анан китепканада да көп иштеген экен. Демек китепке жан дүйнөсү жакын экенин байкалып атат да. Сиз айым катары биз кененирээк таанып билип, 90-жылдардын жаштары билүү үчүн бир маалымат бере кетсеңиз. Мен өзүм деле адабиятта келатам, ушу 90-жылдары поэзияга келгем десем болот. Анан кийин болсо илимий диссертациям, докторлук диссертациям кыргыз аялдар поэзиясы, көркөм табияты, идеалдык стилдик өзгөчөлүктөрү деп тарыхый өнүгүш деп ушундай үмүттө болчу. Анан эженин чыгармачылыгы менен эрте эле аралашкам, жакшы билем. Биздин кыздар адабиятын, эжелердин адабиятын жакшы, чыгармаларын жакшы билем десем болот. Анан агай жогоруда айтпадыбы, 60-70-жылдардагы адабият тууралуучу. 60-70-жылдар дегенде эле Табылды Муканов, Бегана Сартов деп бир нече эле акындар аталып калат. Анан көбү деген көмүскөдө калып калат да. Ошолордун ичинде мисалы агай деле бар. Ошол муун изилдене элек, толук изилдене элек да, бир учкай гана бир обзор катары кетип аткан макалалар бар илимде, бирок атайы бул ар бирине деген өзүнчө токтолуп изилдей турган маселе да. Мен диссертацияда бул поколениядан ушу акын эжелердин чыгармачылыгы изилденген. Бир аз баягы аябай чыгышты да, батышты да тындырбай окуп,
бир окуган китептерин кайра окуп, өздөрү ошо китептен эмне издегендерин билбейт, бири-бирине окугандарын айтып берип, ушундай бир дымактары чоң, баягы кызыл тазыл бул жаштыктын оорусу го, бирок бул акындын муну кызыл гүлгө ыраазы болбой, баягы гүлдөрдүн шоолаланып кетишин каалаган максималист, бул жердик нерселерден абстракцияны жактаган бир кыялкечтер болушкан да. Мисалы Табылды Мукановдун саптары бар, жана жашасын поэзия жиндилери деп ошол учурда эметип Гүргүчтө өр окуп эженин саптары бар. Делбе болуп келет чуркагым, жаштык сүйүү өткөн жол менен деп ошол кезде төгүлүп чачылып ыр жазып, ар кандай сындарга кабылып, учурунда жана Осмонакан Ибраимов деп агай бир сындаган делбе болгон ойлору эже сөз алхимиясы депчи, бул кызык акын экен дейт, кызык акын экен. Көрө турган нерселер бар дейт. Анан уга турган нерселер бар. Бул Роза Каракулова болсо, көрө турган нерселердин дабышын угуп, уга турган нерселердин өңүн көрүп, бул такыр эле бир башкача экен деп жазган да, бирок чындык эле ошондой экен да. Бир акын деген ошонун баарын сезип туруп, көрбөгөн нерсени көрө алып, башкалар байкабаган нерсени көрүп, башкалар уга албаган нерсени угуш керек. Ошол нерсенин баары эжеде бар экен да, көрсөтчү. Сөзүбүз куру болбош үчүн бир ырынан окуп берсеңиз уруксат болсо. Ушу бир ыр менимче агайга да жакканыр окшойт. Китептин баш сөзүн агай жазган. Мен физкультурный академияда иштеп жүрөм. Тилдер кафедрасында. Анан агай чалат, 70 жылда келет, бир 2-3 жылдан болуп калат, ушу китебин даярдабайлыбы депчи. Анан ошол кезден компьютерге терип, анан жана бул китепте негизи баш жагында жаңырык деген бир бөлүм бар. Ал деген эженин жарык көрө элек ырлары да, жарык көрө элек ооруп жүргөндө жазган ырлар, ушул эң башы ошондой. Андан кийинки ырлар болсо, жана сиз санап өткөн 5 китептеги ырларды бүт толук киргизгенбиз. Анан ортодо баягы каражат издеп, тияка барабыз, бияка барабыз, анан аягында бир тил комиссиясы макул болгондой болуп, анан бирок айтып атпайбы, мурдагы чыккандарын жөн эле коелу, могу жарык көрө элегин эле чыгарып коелу. Анда мааниси эле жок деп ойлодук. Чыгарганга жараша бул качан чыгат дагы. Биротоло бүт ошо бизге калтырган мурасы бир жерде болсун деп, анан баш сөзүн агай жазган. Ошо баш сөзгө киргизген бир ыр экен, ошону окуп коеюн. Тажабай бакыт күткөндөй агылган сансыз күндөрдөн, сагынып сени тууган жер сабыла берчү бүлөңмен, сүйүнчүм сенсиң жүрөктө, сүйүүмдүн соолбос булагы, созулган куттуу жолдорун карааным күтүп турабы, санатсыз шаар кыштак бар, тууган жер жалгыз мендейби, жакындан сүйүп алыстан сагынуу керек сендейди, төбөлүктелген жарыкты асемдеп үнсүз үн менен, каттаган сага 4 мезгил башка бир тилде сүйлөгөн, сендеги өмүр күлкүчү, шаңдана билчү жанада, күттүргөн чындык бүт бакыт, ишене билген мен ага, агарган таңды утурлай, арыкта тойлап сууларың, бакыттын төрү сыяктуу көктөмдө гүлдөп турганың, дагы эле шайыр, ыр жандуу, жапакеш жеңем бар бекен, эң алгач мага кат жазган уялча улан кайда экен, ар бири жүрөк жылытып туралчу элим ал бекен, жаралган жандын табынан, эл деген сөздөн кагылам, баардыктан сенде ак адил, баардык кеч куттуу баяндуу, келиндер бешиктер метип өмүрлөр чексиз аяндуу, түбүндө тунук суу чуркап, алма бак күмүш терегиң, билбессиң балким тууган жер түшүмө каттай бирериң дейт. Тууган жер жөнүндөгү бир ыры, бирок эжеде бир өзгөчөлүк бар. Биздин төкмө акындар сыяктуу эле өз мындай бир поток чувства деп коебуз го, ошондой поток чувства менен жазган акын болчу да. Бир баштадыбы, баягы төкмө акындардыкындай эле төгүлүп кете берет. Биздикиндей баягы куплеттерге, саптарга чектелүү жок да. Ошондой акын болчу, ошондой акын эле. Анан өзү дагы баягы Манасты дагы жөнүнө сүйлөп отуруп эле Манастан бир топко чейин деген жатка айтып, ушул чыгармачылыгы бир өзгөчө акын болчу. Инсан экен да, жакшы. Айдайым болсо ошол кийинки эмгектерин менен таанышып, аны даңктап, илимий эмгек жазыптыр да. Асын агай, бирок сиз айтып атпайсыз, менин замандашым болчу депчи. Ошол чыгармачылыктан дагы бөлөк кандай замандаш эле, кандай дос элеңиз, кандай курбу элеңиз, бул жаатта бөлүшүп кетсеңиз. Бул Розанын өзү жанагындай бир жагынан абдан назик, анан тартынчаак. Анан адамга ошо көп бир нерседен өтүнгөндөн өзүнөн өзү чочуп тургандай болгон, өзүнүн бир ички тазалыгын бирөө менен сүйлөшүп бузуп алчудай болгон адам болчу да. Анан ошол тартынчаактыгын байкап, биз өзүбүз сөз кылып, биринчиден жанагы менин жолдошум менен дагы өзү ынак эле үйгө чейин келип аябай адабиятты талкуулачубуз. Экөөбүз айрыкча Тагор жөнүндө, чыгыштын поэзиясы жөнүндө, ошо чыгыштын поэзиясынын өзгөчөлүгү жөнүндө, ошол Рабиндранат Тагордун Гитанжали деген Нобель сыйлыгын алган прозалык ырларын
аябай талкуулачу элек да. Андан башканан Роза тиги нарын жакка Чет Нура деген ишке кетип калды. Мен болсо гидротехниканы бүтүп алып, айыл чарба политехникалык техникумда, андан кийин айыл чарба институтун 1 жыл чогуу анан заочный болуп алып, мен да айылга гидротехник болуп кетип калдым. Ошол убакта Роза нарында мугалим болуп жүрүптүр, жанагы Чет Нурада. Андан кийин биздин айылдын Миңбулак деген айылга келип калды, мугалим болуп. Анан ошо азыр таң калам, ошол кечинде олтуруп алып, поэзиябызга кирип алып, дүйнөнүн бүт генийлерин аңтарып, теңтерип сүйлөшүп олтуруп, кээде таң атып кетчү. Анан аны тиги Миңбулак менен берки биздин айылдын ортосунда бир 3 чакырым 4 километрге чукул бар болчу. Анан таңга маалып келатканда бир убакта селт этип чочуй калып, ай, жылдыздар эметип калып, таң супа салып калган турбайбы деп анан Роза шашып калчу. Анан эптеп бети башын жууп, баягы аял заты да рааттана калганда мен баягы азыр эми эл журт ойгон элек кокустан деп туруп, анан тиги кайрадан ошол айылына чейин жеткизип барып, анан тиги ал мектебине эмесине кирип кетчү да. Мына ушундай окуялар биздин ошол поэзиянын достугу, поэзиянын сүйүүсү, поэзия бириктирген нерселер экен да. Ушундай бир андан башка кружоктордо биз эми кээде кыздар өзү бизге караганда эме да, кээде бирдеме мындай көңүл ачкыбыз келсе чакырып алып алдап студенттер, алардын деле акчасы жок да. Ошого карабастан жанагы ал убакта Ашкабадский деген винолор бар эле. Ошо кыздардан барып кичинекей жанагы лапшаны куура коюшчу эле. Ошолордун лапшасын жеп, анан бир топ жана Тургунбай Айыркешев сыяктуу акындар шамдак айлык кылып барып кыздардын курсагыбызды тоюп виносун ичип алып кетип калчубуз. Жакшы күндөр өтүптүр. Бар болуңуздар, рахмат сизге. Таанычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Кыргыздын белгилүү акын кызы Роза Карагулованын жаңырык тандамалар жыйнагы тууралуу сөз кылдык. Мына жакында эле жарык көргөн. Анан Асан агайыбыз дагы жакшы ушул Индия залкары ойчулу Раминдранат Тагор тууралуу айтып өттү. Эсиме жакшы бир ой түштү. Ал айткан экен бир кезде, эгер эмгегиңди сен бүгүн жазып, аны эртең киши окуп алса, бирок бир кылымдан кийин эсине түшсө, демек сен ошондо жашайсың деп айткан бир жакшы ою бар экен. Анда агайларыбызга ыраазычылык билдирип, дагы бир жан дүйнөбүзгө азык болчу жакшы чыгарма эфирибиз уласын. Жыпар жыткапта дүйнөнү жибек желескен жүрөгү